Республикасының премьер-министрі Жапар Асадыр Нұрғожаевті борбордық трибунаға шақырам. Мен Жапар Асадыр Нұрғожаевич, Қырғыз Республикасының премьер-министрінің қызматына кірісіп жатып, өз елімдің Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын Президентинин алдында Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын.